Ассалому алейкум. Так, Нексиянын рулевой наконечникти алмаштырганда кимдир бирөөнө пайдалуу болоор. Рулевой наконечниктин көбүнчөсү монусу катып чыкпайт башындачы. Ушундан көбүнчөсү чыкпай, анан могу жерге уруп чыгарышат да столдочу. Биз деле урдук, бирок жакшы бир вариант таап алдым. Могу болттун астындагы броосун монча щель калтырып экенсиңер дагы, резьба өлбөш үчүн щель калтырып туруп, анан астынан бир аз тыкылдатып, көп эмес, бирок астынан уруп, буянан дагы уруп бир аз палка менен. Если такыр эле болбой атса, карб чачып көргүлө, май сай кылып неметип көргүлө. Анан вообще эле болбой атса, мына горелка менен бир аз ысытып ийсеңер, горелка менен ысытып туруп, үстү жагы эмес, могу жака чейин эле, могу жерин ысытсаңар, ары жагы да ысыйт бир аз. Анан дагы бир аз тыкылдатып жаап калсаңар, жеңил чыгат экен. Буюрса, жаңысын алып келдик. Буюрса, жаңысын алмаштырып салабыз. Кимге пайдалуу болсо, лайк басып койгула. Буюрса, жаңысын салабыз. Меники аябай эле болбой калыптыр. Эми не каждый адамда мындай съемниктер жок да, жолдон бузулуп каласыңар, ар кандай случай болот. Ошондо чыкпай кыйнап атса, ушундай кылып ысытып туруп, май сүйкөйсүңөрбү, карб чачасыңарбы, бир аз чибитип, могу буроон тетиңдей бурап туруп, анан астынан бир аз уруп, капталынан уруп эметсеңер, жеңил чыгат экен да, кыйналбай, кыйнабайт экен адамды. Все, кимге пайдалуу болсо.